Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 10 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге баарыңыздар билген западный тарапта жайгашкан, шаарга караган ушул Кызыл Байрак айылынан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Эми сиздерге, жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп алайын, анан жер участокко барып маалымат берейин. Шаарга жакын үйлөрдүн саны ушундай күндөн күнгө көбөйүп атат. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылында турам. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдагы Ишкабан айылына киресиздер. Ишкабан айылына кирип, түз жүрсөңүздөр, Ишкабан бүтөт. Асфальт көчөнүн сол тарабында мына Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрө аласыздар. Жазуудан солго бурулуп, түз 100 метр жүрсөңүздөр, канал, каналдан өтсөңүздөр, ал жак Жаңы конуш, 11 көчөдөн турат. Сатылуучу жер участогубуз ортосунда, мындайча айтканда, сегизинчи көчөсүндө. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Эң негизгиси, шаарга карайт, туугандар. Жерге келип калдым. Ошо канал тараптан эсептеп келгениңиздерде, бул сегизинчи көчө, мына мына жака кеткен сегизинчи көчө. Сегизинчи көчөнүн эле оң тарабында мына ушул жер участок сатыкка чыгып атат. 6 соток. Көчө тарабы 20 болот и ичкериге 30 болот. 6 соток болгондо кызыл китеби бар, документи баардыгы жайында, шаарга карайт, сегизинчи көчө. Бул жакта дагы, адашпасам, төрт көчө бар, жалпысынан 11 же 12 көчө да бул жакча. Ошол лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Коммуникация боюнча айта турган болсок, азырынча бул жерде свет эле бар. Мына, суу маселесине келе турган болсок, суу ылдый тарапта, каналдан сууну алып чыга аласыздар, эми карап көрөсүздөр. Кудук жасатып алгандар бар, бирок келечеги бар жер. Себеп дегенде, бул жер шаарга карайт и шаарга өтө жакын. Барып барып бул жакта эле асфальт болуп, өзүнчө өркүндөп кетет. Көрөсүздөр го, кудай буюрса, ушундай. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар кирип көрүшсүн. Кызыл Байракта мына мектеби, мечети, садиги бар. Анан маршруттук каттамдары бар. 127- маршрутка ушул Кызыл Байрактын аягына чейин каттап калган. Анан мына мен турган жерден баштап Сулайман тоо дагы көрүнүп турат экен. Ушул мен турган жерден баштап, туугандар, западныйдын круговойуна чейин ашып кетсе, 4 километр гана чыгат. Кийин ишенбесеңиздер, эсептеп деле көрөсүздөр. Ишкабан, Ишкабандан кийин эле уже Кызыл Байракта. Баасы 25 000 долларга бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбай аракет кылыңыздар. Жер алган адам утат. Жер алып алдым, утулуп калдым, арзандап кетти деген адамды көрө элекпиз ушул жака чейин. Только кымбаттайт жерлер. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Базарларга жакын, западныйга. Ээсинин номерин, анан баасын ушул видеонун экранына жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик, ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр.